Men Баткен облысының Кадамжай районуна караштуу Майдан айыл аймагындагы Каракыштак айылынын тургуну Сайдыкасым Эрмеков. Телефонум 0773 58 78 25. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, укук талаасына чыгуу боюнча чакырылган коопсуздук кеңешинин отурумуна сунушталуучу маселе боюнча кыскача мазмунуну сизге баяндап кетмекчимин. Бакыт мына азыр өзүбүз күбө болуп көрүп турган экинчи топтогу ата эненин бир баласы бүгүнкү күндө камакта отурат. Ал баласынын аты жөнү Бакыт Айткозович Жээнбаев. Бакыт Айткозович Жээнбаевдин суранычы боюнча 03-9-2019-000-160 сандуу кылмыш ишинин материалдарын карап чыгып, төмөнкүлөргө күбө болдум. Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин кызматкери Ильяс 2016-2017 жылдардан баштап Жээнбаевди жана аткерчи Кабыловду ишке тартуу менен кызмат адамынын ишкердикке мыйзамсыз катышуусун ишке ашырып келген. Бул фактыны Жээнбаев эле эмес, Кабылов да тастыктайт. Андан тышкары Майдан айылында тастыктоочулар өтө көп. Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин кызматкери Ильяс 2019 жылдын сентябрь айында Бакыт Жээнбаевдин Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Майдан айыл аймагындагы Майдан айылына үйүнө келип, илбистин терисине мумияга кызыккан адам болуп, тоого чыгып өзүнө алма алып, Жээнбаевдин ата энесинин бир туугандарын турмуш тиричилигин кулк мүнөздөрүнө иликтеген. Ата энеси экинчи топтогу майыптардын балдары турмушка тың болгондуктан чоң агасы Равшан Бакыттын өзү соода саттык менен тиричилик кылып тың жашашат. Иниси мал кармап тиричилиги жаман эмес. Баары жөнөкөй адамдар. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин кызматкери Ильястын табиятында барбы, же кесиптик кемчилиги, же кесиптештеринин кеңеши мененби, же аткерчи Кабылов экөөнүн кеңеши мененби кызмат адамынын ишкердикке мыйзамсыз катышуусунан тапкан пайдасына алымсынбай, Жээнбаевдердин жөнөкөйлүгүнөн жеке кызыкчылык үчүн пайда табуу максатында чагымчылык кылууну пландаштырган жана ишке ашырган. Бул фактынын эң негизги далили Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин кызматкери Ильястын ниети түз болгондо, кызматка кыянат, жамандыкка, жакшылык эл кишинин кылары, жакшылыкка жамандык көр кишинин кылары кылбай, тергөөгө өзү келип көрсөтмө бермек. Түз бириксе жол болот дегендей, Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин тергөө кызматы менен баңгизаттарга каршы күрөшүү кызматында да Ильяс сыяктуу кызматкерлер бар болгондуктан чагымчылыкты колдошуп, андан ары улантышып, документтерди жасашып, кылмышты жаап жашырышып, кызмат абалдарынан кыянаттуу пайдаланышуу ишенчээк жөнөкөй жоошмонун экинчи топтогу майып ата эненин жана алардын балдарын тоноп, карактап бир топ акча каражаттарын Портер үлгүсүндөгү автоунаасын алышкан. Жогоруда белгиленген максаттарын ишке ашыруу үчүн Бакыт Айткозович Жээнбаевди 2019 жылдын декабрында камашкан. Иштин ичиндеги 130, 131, 132 беттерде Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын бөлүмүнүн прокурору Ж. Умурзаков сотко чейинки өндүрүшүнүн жүрүшүнүн мыйзамдуулугун көзөмөлгө алып, 2019 жылдын 16 декабрында тергөөчүгө 16 пункттан турган көрсөтмө берген. Тергөөчү бирөөсүн гана аткарып, калган 15-ин аткарбаган, башкача айтканда мыйзамдык көзгөлбөгөн. 2020 жылдын май айында соттук териштирүүгө өткөн. Сот тарабынан бир нече жолу соттук тескеме жөнөтүлгөнүнө карабай, Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин кызматкери Ильяс, Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин тергөө кызматынын башчысы Турсунбеков, тергөөчүлөр Жаманкулов, Сатымкулов, Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин баңгизат менен күрөшүү кызматынын башчысы Маматов, бөлүм башчысы Пусурманкулов, алардын өнөктөшү Кабылов соттук териштирүүгө келбейт. 2021 жылдын 23 мартында Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Улан Язбековго жогорку кызматкерлерди соттук териштирүүгө камсыз кылуу боюнча өтүнүч келтирип, натыйжада судья 2021 жылдын 23 мартында номер 6018 саны менен чыгыштап кат жөнөткөн. Ушул күнгө чейин натыйжа жок.
Teskerisincə murdağı Caqtaçu, Taşmatova jana başqa adamlar arqılı günösün moyununa alsın. Jеңil жаза беребиz деп күнөөсүн жасама жол менен мойнуна алдыруу үчүн судьяны кысымчылык алышып, судьянын жоопкерчилиги менен Жээнбаевди камакта кармашып, опузалап, зомбулук көрсөтүп жатышат. Экинчи топтогу майыптын балдарын тоногондор сайрандап жүрүшөт. Бардык фактылар тиешелүү документтер менен далилденип турат. Жок дегенде укук талаасына чыгуу боюнча чакырылган Коопсуздук кеңешинин отурумунда ушул маселе каралса, коомчулукка жетсе, уяты барлары уялып оңолор беле, уяты жоктору өзүнүз көзөмөлгө алып жоголор беле. Укук талаасына чыгуу боюнча чакырылган Коопсуздук кеңешинин отурумунун убактысын телефон аркылуу кабарлап коесуздар деп 2021 жылдын 17 майына чейин үмүт кылабыз. Кабар келбесе 2021 жылдын 17 майында Бишкекке барабыз, кабыл алууңузду суранабыз.